Туугандар, ассалому алейкум! Мынакей, буюрса, Рамазан таксырдын устаканасына келип калдык. Жакшы жаңылык: навигаторго киргизип коюп, туугандар, «Автосервис Уста» деп жазсаңыздар, навигатордон табып, түп түз ушул жерге алып келет экен. Азыр сезонго сонун кылып, мындай кондиционерлерди, туугандар, радиаторлорду жууп атат экен. Именно ушуну айтып коеюн, туугандар, пух болуп атат, башка болуп атат. Мондай кылып бүт радиаторлорду чыгарып, аппак кылып, таптаза кылып, сонун кылып радиаторуңарды жууп берет, туугандар. Максимум бир сааттын ичинде сонун кылып жууп, өзүнүн химиясы бар экен, чечип, бүт баарын сонун кылып, качественно кылып жөнөтөт, туугандар. Азыр пух болуп атат, башка болуп атат, мотору кайнаса эмнеден экен деп жүрөбүт. Келип радиаторуңарды жуудуруп койсоңор, сонун кылып, таптаза. Андан башка бүт ходовой, мотор, замена масла, шиномонтаж, туугандар, мынакей, могул жер бүт сиздердин кызматыңыздарда. Запчасть десеңер, запчасть да бар, бүт бар жогу бар. Ушул жерге келип ишиңерди кылдырта бересиңер, туугандар. Обклейка десеңер, обклейка да бар. Ушундай, туугандар. Устакананы көрдүңөр. «Автосервис Уста» деп жазасыңар, навигатордон чыгат. Ушул жерге келе бересиңер, туугандар. Номерин, адресин дагы бир сыйра видеонун астына жазып коем. Так, туугандар, Рамазан таксидин гаражын тартканы барганда бир жолу Ланоско аккумулятор ала келдим эле. Кечээ алган экем, жанагындайын алып алыпмын. Полярности тетир экен. Бул Ланостордук плюс минусу тетири жагында турбайбы. Бечаранын немеси, аккумулятору тура берип, короче, отуруп дохлый болуп калыптыр. Азыр аккумулятор алып келдим жаңы. Сонун кылып азыр жүргүзүп, жуудуруп, бантиктерди тагып, шарларды илип, даяр кылып коеюн. Буюрса, кечинде чалабыз. Азыр силердин көзүңөрдө чалам, алып эле калса сүйлөшөбүз. Бүгүн алып кетпейбиз, буюрса, машинесин. Болбосо эртең. Бечара тура берип, бүт жалбырак басып, кирдеп кетиптир. Азыр үйгө келип, бир сыйра рабочий формаларды кийип чыгайын дагы, бир сыйра жуудуртайын, апарып таптаза кылып келейин. Жасагандан кийин көргөзөйүн эми биягын. Ушундай, кеттик, туугандар. Буюрса, бүгүн эртең машинени берип, эртең бүт ошо парктагы иштегендер менен барып, кой союп, кичине кудай кылып, жыт чыгарып, неме кылып коелу дегенбиз. Эртең буюрса, Мытищиде бүт баарыбыз чогулуп отурабыз, туугандар. Видео эми бул немелер өтүп кеткенден кийин чыгат болуш керек бүт немелер. Ушинтсе дагы, эртең буюрса, Мытищиге барып, кандай отурганыбызды дагы бир сыйра көргөзүп, силерге неме кылып коеюн, маалымат жеткизип коеюн. Ушундай, туугандар. Машина канчалык ордунда турган сайын, ошончолук неме боло берип турбайбы. Бечара өзүнчө эле бузулуп, өзүнчө эле нары жак, бери жактары ачылбай, жабылбай эле. Азыр аккумуляторун салайын. Так, о, бечара баары жогу жалбырак басып. Так, бул мындай экен эле. Берки алганым тетири турбайбы, плюсу биягында, минусу биягында. Так, аккумуляторун орноттум эптеп. Вроде нормальный. Басып көрөйүнчү эми. Жүрүп кетеби экен? Елки. Буну алып келгенде жуудуруп койдук эле, ичинде жанагы полиптери суу бойдон, жанагы бешиктери дундалып калып, жанагынтип кетти, закчтанып кетти иштери жөнүндөчү машинанын. Елки, печка, свечкалар иштеп атабы? О! Жүрүп жакшы кармабайт экен да. Вроде жүрдү. Нормально. Бир сыйра жылтыратып жуудайын. Бантик, шарларды тагайын. Кеттим мойкага. Жууп койсо таптаза эле, жакшынакай машина экен. Карагылачы, жуулбай тура берип, бечара шалтагы чыгып кетиптир. Азыр подарочный бир эки шарик, бир эки бантик алып келейин, анан кийин чалайын. Так, мынакей, туугандар, сонун кылып, подарочный кылып, бантиктерди, шарларды кадап койдук. Азыр Эргешев Зайырбек деген бала утуп алды эле. Азыр чалып туруп айтайлы, сүйүнчүлөп айтайлы дагы, анан кийин кечинде келип, бүгүн машинесин алып кетсин. Алып калабы экен эми? Телефонун албай койду. Бир болсо заказда, бошоп чалса керек. Болбосо өзүм чалам азыр бошоп. Алды окшойт. Зайыр? Да, Нургазы. Канчанчы жылкы болосуңар? Сен деп эле сүйлөп атам го. 86. 87. Мага аке болот экенсиңер да. Канча сом паркынан машина утуп алдыңар эле, сүйүнчүлөп чалып атам да. Кой дечи. Ооба. Кой, тамашалап. Серьезно айтып атам ами. Кой. Ооба, ошо 10 күндөн бери ошолорду бүт эсептеп чыгып, ошол комфорт плюска чейинки эң жакшы иштегендерден алыста силер болупсуңар. Ошону эсептеп чыгып, бүгүн машинени даярдап, буюрса, бүт подарочный даяр. Бүгүн 1-2 сааттын ичинде келип алып кетсеңер да болот. Бүт бар жоктун, машиненин документтен бери бүт баары даяр, буюрса. Каерден алып кетиш керек? Новопетровский 16да. Группада барсыңарбы, жоксуңарбы? Группада жокмун, Нургазы. Войковскийде, Новопетровский 16га келсеңер, буюрса, 1-2 саатта келип алып кетсеңер болот. Мен үйдө эле болом, келип алып кетесиң. Мен мындай спокойно эле иштеп койдум эле да, мен ута албасам керек деп. Мен дагы көбүрөөк иштеп коет элем да муну билгендечи. Эми дама эле көп иштебедим эле да. Эми насип экен да. Бул айда көп эле жанагынтип неме болуп калды, майда көп эле жанагынтип калды окшойт, көп эле отдыхать этип, нары жак бери жак болупчу. Ошо сенин неме роликтериңди көрүп жүрмүн баягы, ушу машина коюп атам, унутуп атам деп. Анан мен ута албасам керек деп, мен спокойно эле бир 5-10 күн иштеген эмесмин еще бул айда дагычы. 5 күндөй ишке чыккан эмесмин да. Жакшы результат көрсөттүңөр, өтө жакшы. Ошол, буюрса. Өтүп барам азыр. Ошо Ватсаптан жазып койсоң адресин, а. Болду, азыр жазып коем. Ошол жерге келе бересиңер. Мынакей, туугандар, тартып атат. Сүйлөштүк, өзүңүздөр көргөндөй эле. Азыр буюрса, бир ар саатта келсе, келгенде кандай эмоцияда алып кетет, аны дагы сиздерге бир татып көргөзүп коеюн. Бул менен эле токтолуп калбайбыз, буюрса, астыда мындан да жакшы байгелер болот, подаркалар болот, туугандар. Ошон үчүн канча сом паркы менен иштешебиз дегендерге, пожалуйста, номерди, визитканы калтырып коем видеонун астына, туугандар. Ошол номерлерге чалып, кеңири кошула бересиңер. Буюрса, алдыда мындан да жакшы белектер, сонун розыгрыштар, сонун ушундай байгелер болуп турмакчы. Эртең буюрса, бүгүн канчанчы число болуп калды? Бүгүн 11 экен, 12синде буюрса, бүт балдар менен чогулуп, Мытищиге барып, сонун кылып кой союп, могул машинени утуп алган балдар да келип болуш керек обязательно. Ошол жерде чогуу отмечать этебиз, туугандар. Ушундай ийгилик барыңыздарга. Буюрса, аз келсе, чогуу көп болобуз. Туугандар, подарка менен чогуу бир таксопаркка жанагындай наклейкаларды айтып койдум эле. Мону бир ачып көрөйүнчү, кандай жасады болду экен? Скотчтоп салганбы? Жөн эле окшойт. Ачып көргөзөйүн. Канчалык деңгээлде кылды экен. Вроде жакшы. Мына кылдым эле. 100 штук айттым эле, 10го 10 деп. 10го 10 нормально эле го деп атам. Кана, бисмилла, көрөлүчү, кандай чыкты болду экен. Эртең буюрса, ашка барганда бүт барына. Во! Вообще мощный болуп, карагыла. Каждый бирден буюрса сыйрып, машиналардын арка таксопарк канча сом, и Ютубтун логотипи менен сонун чыгыптыр. Мынакей, 100 машиналардын аркасына сонун кылып жармаштырып берем. Көпкө эле чыдайт болду экен эми бул. Айттым, мына нормальный, водостойкий десем, ооба деди. Вроде водостойкий деди го. Бирөөнү сыйрып көрөйүнбү? Бумажный жанагындай немеден кылып койгон эмеспи деп атпайбы же жөн эле мондай жерин көрөйүнчү. Картина неме? Вроде пленка, вроде пленка. Наклейки машинага деп айткам. Вроде жакшы эле пленка экен, нормально экен эми. Хотя бы жарым жыл, жарым жыл бир туруп турса. Так, мыягындачы, бунусунда мына ушу эки кагаз болупту да, 100 штукту айткам. Канчага айттым? 100 штукту почти 3000ге жасаттым. Ошондо канчадан айланам? 30 сомдон айланып калабы? 30 сомдон айланып калды эми каждый. Сонун чыгып, түп түп чыгып, каждыйына жарымаштырып берип коем ушундай. Уа, мынакей, канча сом. Сонун болуптур, а? Кимиң жолдо көрүп же токтотуп же учурашып калсаңар, наклейкаңан бирди бергиле дей бергиле, уялбай эле, туугандар. Машинада болот обязательно, сөзсүз. Кимди каерде көрүп калсам, биздин паркта иштегендерге обязательно бирден машинеңерге моундай сонун наклейкаларды жармаштырып берем. Көчө көйдө жанагынтип көрүп калып, баллону жарылып же бир жерде калып калса, мынтип карайсыңар да, и биздин жанагы паркта чогуу иштеген экен, андай мындай экен деп, шарт токтоп, бири бириңерге жардам берип, бири бириңерди көчөдө калтырбагандай болосуңар да, туугандар. Ошондой. Кеттик анда. Азыр машинанын эгеси дагы бир жарым саат, бир саатта келем деди. Барып күтүп турайын, машинасын берип жөнөтөйүн. Так, азыр Ланоско дагы ондон бирди жармаштырып берип коеюн аркасына. Азыр ондон бир чыгарайын. Кандай чыгат болду экен азыр? Так, ну-ка, жакшы эле мындай кылып бүтөт. Могул жерине жармаштырып койсом, елки. Оп. О, вот так. Вот так. Нет, не он, балам. Так, момундай болуп, сонун болуп, бизден эстелик болуп калат. Все. Сонун болуптур, размери дагы, сүрөтү дагы, все. Эмне дедиңер? Кет. Мынакей, туугандар, буюрса, Заир аке келди. Машинанын документтерин, ключун бердим, документтерин дагы буюрса мынакей тапшырып атам. Мынакей, Заир аке. Эмне дейсиз, Нургазы? Машинаңыз кулук болсун. Рахмат, рахмат, Алла ыраазы болсун, а. Ооба. Эмне дейсиз, Нургазы, а? Ошо все по честному, мында эркекче бул жагын таза кылганың үчүн Алла ыраазы болсун. Ооба. Негизинен муну мен утам деп деле ойлонгон эмесмин. Мындай 3-4 күн эс алып, спокойно эле иштегенмин. Өзүмдүн жанымды деле урган эмесмин негизиненчи. Анан кийин мындай сен чалганда мага мындай ощущение башкача болуп кетти негизичи. Эми эмне дейбиз, буйрук экен. Ооба. Мына, мындай таза, мындай честно кылганың үчүн мына Алла ыраазы болсун, а. Ушу машинаны алып атам. Мына эмне дейсиз, Нургазынын подписчиктерине дагы бир жолу салам. Ооба. Алла ыраазы болсун, рахмат, Нургазы, а. Ушундай, туугандар, бул эле байге менен токтолуп калбайбыз. Буюрса, мындан да жакшы байгелер болот биздин паркта. Эгерде керек болсо, номерди эле жазып коем, ошол номерлерге жазылып, биздин паркта иштей бересиңер, туугандар, кеңири. Ушундай. Рулга отуруң анда. А, майли, майли, Нургазы, Алла ыраазы болсун, а. Ооба. Механика Култанова окшойт. Механика айдай элеңизге деле көп болсо керек. Жок, бизге айырмасы жок механиканын. Бирок мындай состояниясы аябай жакшы экен, Нургазы, машина. Эми. Бирок мындай негизиненчи, эми баягы Стоящий эле го дейм акчасыначы. Бул кай жагынан жылып кетти эле мына? Ошо немеси бар. Бисмилла рахман рахим, тартып атасыңбы? Ооба. Мейли, жакшы экен состояниясы аябай, Нургазы. Болду, болду. Аха, насип кылсын. Сразу оформить этип аласыз. Тынчыраак болсун. Ооба. Мына туугандар, кетти. Ланос кетти буюрса. Сонун кылып аркасына канча сом деп, чтобы канча сомдон подарка экенин билинип турсун. Мондай наклейка жармаштырып коюп сонун кылып. Ушундай, туугандар. Эртең буюрса чайда жолугабыз. Мынакей, бүт семейный болуп, канча сом таксопаркынын шашлыгын жегени келип атабыз. Койду союп даярдап, сонун кылып коюп, бүт баары бизди күтүп атат. Анакей, сетка тартып коюп. Девочки здесь? Девочки нету, наверное, кызым. Ассаламу алейкум. Куурдак келдиби, куурдак? Мына кетти. Канча сом паркынын водительдери. Карагылачы, кандай ынтымак. А, уже кетип калды. Жарым эле бүт. Деп коем, деп коем. Тартып атат десеңиз, баары серьезный болуп калат. Серьезный болсун да, тырышып тырышып. Жок, күлүп күлүп, кийин өздөрү көрүп алып, кичине неме. Мынакей, туугандар, анча мынча бир айда бир келип, топ ойноп, кой союп, куран окутуп, кичине ушинтип турса, кечке эле таксиде жүрө карагыла. Бир топ, бир топ утабыз, бир топ. Интервью берип койбойсуңбу? А, тартты уже. Канча сом? Баягы видео канча керек? Монтаждап коюш керек эле үстүндө. Секирбей эле ата бербей. Секирбесе келе. Сен секирбей. Мына капитан команда болуп күчтүү. Бир топ, бир топ, Сиз чыгарың. Адаш, ким жакшы ошол жерде. Кел бир топ. Бир топ, Вася, бергеле, кала. Кала. Ничего, жана биз утканбыз. Жакшы ойногон чыккылачы, жакшы ойногон. Мынакей, туугандар, сонун ушундай жерлерден калып кетпей, сөзсүз түрдө «Канча сом» WhatsApp группабызга кошулгула. Биздин паркта иштегендер, туугандар, көп эле билбейт экен, көп эле укпайт экен. Ушинтип сонун кой союп, ай сайын келип, сонун ушинтип той ойноп, жыргап, ушинтип эс алып кетип турабыз, туугандар, ушундай. Я кой. Ачкине тартылсың. Подашта экен, подашта. Пачин жакшы болду бирок. Пас, кетти подаш. Биз отуруп туралы мында. Айда. О, бля. О! Begzod aka billah. Begzod aka billah e'tiroz bo'lsa. Siz ыргыттыңар гол монтаж. Эмне дейбиз да, ушу биринчи, коллегалар, баарыбызга чын ден соолук, үзүн өмүр. Бөтөн элде, бөтөн жерде жүрөбүз, ысырмаш деп өз элибизге, өз жерибизге кайтышты Аллахтын өзү насип этсин. Нургазы, сага дагы чоң рахмат, ушунча адамдын башын бириктирип, дасторкон жайып, ушунча адамды коллектив кылып. Жүргөнүн, а ошо эмне дейбиз, ушу тилеген, ойлогон максаттарга жетели, бөдө кырсыктан Кудайым өзү сактасын, жамандыктан сактасын, а ушу тилеген, ойлогон максаттарга жетип, эсен аман иштеп, өз элибизге Оомин, тынч аман иштеп. Bitta singil keltirgan. Бир. Бир шингил урат экен Тура суранабыз. Акынчасынан бир чоң. Ильяс, сен эле белет ырсың го, Ильяс, сен ырдап бийлей. Не бывает так, Дуэт ырдайсың. Эле тура тургандар тура берет. Ооба, ошо барат, чыгат, чыккандар чыга берели. Качма, сен битта шингил келтирип, ушуну группаны эле чаң ызылдай берели. Группада эми ушу желе басып кетпесин группаны деп сүйлөп турам. Кеп сүйлөбөй. Мындай сөз бар, самый главный, жолдо жүрөбүз. Газды катуу баспагын дейт, ГАИ көрсөң качпагын дейт. Айланайын айдоочу, 60тан ашпагын дейт. Маршрутка тык токтойт, адамдарды нык токтойт. Жол кирени төлөш керек, төлөбөсөң окшошпойт дейт. Газды катуу баспай эле деп кой. Бул жерде катын жок. Бары барып кушталып, достуктун антын сатпаган. Сен деген достой сен болуп, дос деген сендей дос болуп, барга көппө, жокко чөкпөгүн досум. Бар төт бары калат экен досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун. Мазмуну ушундай бул тостун дейт. Молодец. Келин бала үчүн бир ырдап кой. Катмын ардаган. Молодец, молодец. Жарыкчылык өмүргө кимдер келип кетпеген, жаркыраган ааламга ай кимдер таазим этпеген. Тагдыр жолу татаал жол, бирөөлөргө кеткенин, а бирөөгө арман муңун кептеген ай туңгуюкка жетпеген. Жаралганда дүйнөгө жанжал салып ыйлаган, жаркыраган ааламга ай кимдер таазим этпеген. Тагдыр жолу татаал жол, бирөөлөргө кеткенин, а бирөөгө арман муңун кептеген ай туңгуюкка жетпеген. Арман муңун кептеген ай туңгуюкка жетпеген. Канча сомун жаамасы жүр. Бир ырдап койсун эми, ырдап кой. Алып кел, алып кел, кыстырмайын, алып кел. На, на, на. Ана, кел, кыстырмай. Мен деле ыр билем десең. Адамдардын арасында мен дагы Москванын талаасында өзүңсүз өткөн өмүр жалган болуп, сен кайда, мен бул жакта каларымды. Өзүңсүз өткөн өмүр жалган болуп, сен кайда, мен бул жакта, мен кайда, сен ал жакта каларымды. Ай, сени сүйүп жүргөнүмдү, арманым көдөнүмө батпай келет. Сүйөмүн, сүйөм сени мен кайталап, өзүңсүз өткөн. Жакта, мен кайда, сен ал жакта каларыңды дейт. Е, бале! Рахмат. Молодцы, молодцы, жигиттер. Дайым ушинтип шаңды күлүп, ушинтип айда бир эс алып туранга эмне жетсин, туурабы? Жүз көрүшүп, ушинтип келип турсак, буюрса, мындан да кийинки айларда жакшы жакшы байгелерди уюштуруп бергени аракет кылабыз. Рахмат баарыңыздарга, ушунчалык сыйлап келип, ушинтип чогулганыңарга. Ооба. Рахмат. Да.